Ар дайым бир жака жол жүргөндө мен ушул алкагы жөнөкөй жаштан жасалган сүрөттүн алдына келип турам. Мына эртең да айылга жөнөймүн. Сүрөттү карап, мен андан жолума ак бата тилеп аткан өңдү, аны көпкө көз айрылбай типтейм. Бул сүрөттү Айтматов көргөзмөгө да койгон жок. Көпчүлүктүн көзү тиет деп үйүнө келген коноктордон да жашырды. Ал сүрөттө Айтматовдун айылынын элеси бар эле. Ааламга жол айылдан башталат. Айтматовдун изи менен аалам кыдырабыз. Бул айылдын асказоо ак булуту, айыл аралап күркүрөп аккан кашкасуусу, эрте келген турналары, солоосу менен улуусу, кайчылаш турмуштагы ак менен карасынын бетме-бет келиши, айтор ар бир окуясы ааламга таанымал. Анткени бул айылда адамзаттын Айтматовы төрөлгөн. Шекер. Көк тиреген Манас тоолорунун этегиндеги жайыктан жайылган. Айылды түбөлүк ак кар, көк муз баскан тоолордун алкагында куршаган. Атамдын туугандарынын баары ушул шекерде туулуп, ушул шекерде өмүр жашоосун улашкан. Агайын тууганыбыз көп болчу. Алар менен бирге биз да чогуу, жакшы жаманга ырыскылаш, энчилеш болдук. Жек жаатыбыздын жардамы менен жараткан жазган күнүбүздү көрүп, насибибизди татып аттык. Согуш жылдарында алардын жанынан чыккан жокпуз. Шекердин мектебинде окудум. Атамдын бир тууган эжеси Карагыз апамдын үйүндө турду. Айтматтын Төрөкулунун төлү уулуна ысым ыйгаруу жөн жерден эмес, тарыхтан тандап таасын коюлган. Чоң энем өз өмүрүндө 3 кыз, 2 уул көрүп, 5 балага эне болуптур. Ошол кыздардын бири Карагыз апамдын менин балалыгымдагы ордуда өлчөөсүз зор. Эң кенжеси Рыскылбек акем. Рыскылбек акем абдан зээндүү жана билимдүү болгон. Айтуунда мага Чыңгыз деген ысымды ыйгарууну да ошол акем такилип кылыптыр. Өтмүш тарыхты мыкты билгенин ушундан эле баамдасак болот. Балдарына тарыхый улуу адамдардын ысымын ырголоону салт кармачу. Карагыз апанын канчалаган жумуктору, аны муйу угуп, кайра-кайра айтып бердип, кара сөзгө маани берген Айтматовдун Карагыз ападан уккан жумуктору так ушул жердеги үйдө болчу. Бул жер Чыңгыз Айтматов туулу өскөн жер, туулу өскөн үй турган жер. Так ушул жерде үй болчу экен. Бүгүнкү күндө мындай бир алма бакка айланыптыр. Андан кийин Чыңгыз Айтматов көптөгөн чыгармаларынын башаты болгон Карагыз апанын жомокторун эскерет эмеспи? Так ошол Карагыз апанын жомоктору ушул жерде айтылган. Төрөкулдун төлү уулу төгөрөктүн төрт бурчуна таанымал талант экенин бала кезде байкоого шарт болгон эмес. Азыр аалам тааныган Айтматов балалыктын бал кезин көргөн жок. Балалыгым ачарчылыкта өттү. Көз алдыма ал кездеги кайырчы тилемчилер азыр да кадимкидей тартыла калат. Алардан бирөө кичинекей бала биздин үйгө тынбай келчү. 11 жаштагы жетим бала болсо керек эле. Эптеп тамак тилеп, жан багуунун ыгын алган эпчил неме болчу. Ачык турган дарбазадан же терезеден башын багып, үнүн аянычтуу чыгарып кайыр тилечү. Орусча, кыргызча аралаштырып. Карагыз апанын уулу Жапаркул, Чыңгыз Айтматов жана Илгиз Айтматов үчөө аралыгы бир жаштан тең чамалуу болуп чоңойшуптур. Ушул жерде Чыңгыз Айтматов, Жапаркул жана ошондой эле Илгиз Айтматов үчөө жүгөрү чаап, картошка чаап,
балалыгын өткөзгөн экен. Ал эми Карагыз апанын жубайы Досала ата аларды абдан эмгекке үйрөтүү максатында ар бирине атайын сынак жарыялачу. Ар бир көчөттү ким кандай өстүрөт деген бир сынак жарыялап, анан кийин аягында аларга өзүнүн сыйлыктарын берчү экен. Ошол себептен дагы Чыңгыз Айтматов эмгекке бир өзгөчө берилген инсан болгон. Чыңгыздын атасы сабаттуулукка чыйыр салган кыргыздын алгачкыларынан. Атам мага ар дайым көз алдыма мындайча тартылат. Кап-кара бою чачы, ошол көмүрдөй кара чачтын бир жериндеги кашкайган бөлүгү. Талага кийген көйнөгү, кончу узун булгары, өтүгү. Москвага алып бара турган учурда келип жетти. Бул күндөр менин эсимде кадимкидей жакшы сакталып калган. Туугандарыбыздын баары бизди Фрунзеден узатышты. Поезд Жамбылга келип, тыным алганда Таластан туугандарыбыздын баары жабыркатып келип, бизди узатуу үчүн күтүп алышкан экен. Алар бизге жол азык камдап алышкан. Башында баары жакшы эле. Чыңгыздын 3 жашка чейинки жашоосу Москвада өтүп, бала кезден башка тилде өздөштүргөнүнүн себеби да дал ошол. Калаадан алыстап Карагыз апанын колунда чоңоюп калганынын себеби атасынын элди сабаттуу кылам деген иш аракетинин азабы болду. Айыпсыз жерден атууга кеткен атасынын тагдырына жазылган кара так эл душманы деген эпсиз кеп эчен жыл жазуучунун жаш жүрөгүн жабыркатты. Эл душманынын уулу деген эпсиз каралоо Айтматовдун балалыгынын быт чытын чыгарды. Экинчи класста Айтматовду пионерлердин катарына кабыл албай коюшту. Жүйөсүз каралоо жүрөгүнө жеткен бала Чыңгыз абдан ыза болуп, арманын так ушул булакка келип айткан. Аалам кезген алып чыгармалардын башаты так ушул Ботогөз булак болуп калды. За брата бросила? Я хочу бросить за отца и Бишкемпира. И еще вернуть долги. Атасынан, бактылуу балалыгынан ажыраган аз болгонсуп, арада Айтматов айылынан кетип, коңшулаш айылда көчүп конуп жүргөн күндөр да болду. Тагдырына жазылган татаал күндөр так ошол кезде өттү. Жан соктоого алып калган жалгыз уюн урдаткан күндө Айтматов тээ кийин ааламды кыдырып атагы чыккан кезде да унуткан жок. Ошол таңда ушунчалык бир ачуум келип, жинин буркан шаркан кайнап, кегим толуп ташып, кайда барып урунаарды билбей Темирбектин үйүнө жөнөдүм. Бардым да кел турга карабай мылтыгын сурамакмын, бер демекмин, талап кырмакмын. Мен анын мергенчилик мылтыгы бар экенин билет элем. Кээде башка айылдын талааларын айдап жатканыбызда май түгөнүп, бош отуруп калмайбыз да болот. Мындайда жанагы мылтыкты сууруп чыгып, аны менен ар нерсени аткылап эрмектеп калабыз. Үйүнө кирип барсам, ооруп төшөктө жатыптыр. Эти от менен жалын болуп, абалы өтө эле кыйын экен. Ал да уюбузду уурдатканыбыз тууралуу кабар тапкандай. Мен жанагындай калуу шартымды угуп, дароо эле ал ала бер.
тегіне тамың орын асын тұрады. Оқшан тойды жанында. Орып үнтіп жатып қалбасам, өзім наданды тап, атып салар әлім. Деді. Дешін қычырады. Бұл жазу үшінің жазмышындағы бірелі оқия. Айтматов мұндай азаптың дағылайын көрді. Колхозда 6 ай қатшылық қызмат арқалаған жайым бар. Бұл күндерім жашолымдағы өз алдынша болуға үйренген, алғашқы тәжірибаларымды ішке ашқан күндер еле. Әгезде колхоз башқармасы, мұрдағы Чаван, Тұрдыбаев, Қауылбек болчу. Поди сюда. Здравствуйте. Здравствуй. Сын Бекбаев фронтовика, верно? Да. Опа, спасибо. Ростом в отца вышел, молодец. Атасынан кейін бала Чыңғызға оқ аташтың бардық түйшігі түшкен болса, емі аға айылдың бүтчігі артылды. Қатсаваты жойылған балдардан әле емес, айрым бір башқармалардан ақылды екенін аңдағандар атай қызматқа шақырды. Ал мезгілде мұндай сұныштарға дару өле жоу берек ойшу емес. Айтары менілі мақыл болу ғойбы, талашып таршып, ұрғыл жыл болып тұрып, анан жоу нертең берейін деп. Кетіп қалмай. Ел душманы деген сөз ет жүрегін езіп өткен ерейінге мұндай сұныш күтусіз болды. Атам репрессияда атылып, саясаттың жазықсыз құрмандығы болған. Андықтан ел душманының үй білесі дешіп, бізді күні өкір көрішкендер де көпілі. Анан ошондойду 14 жаштағы өспірімдің колхоздың чечуші қызматының бірінде отырушу сыймықтан бай тұрған нерсе. Агезде біздің тұрмыш шарт, жалпы жағдайда ошоға алып барған еле. Шекер айлы алт жазуучунун балалығы өткөн жер дегенменен ал бала болгон жок. Балакат кезден Айтматов бардык түшүктү мойнуна алды. Ал алгач 14 жашында так ушул Шекер айылында айыл башчылык кызматты аткарды. Согуштан келген ар бир каракат адегенде алт жазуучунун жүрөгүнөн өтүп, андан кийин гана дарегине жетчү. Ал эми бул биз бараткан чоң дарыя, бул кадимки эле Күркүрө дарыясы. Бул жерде Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалиминдеги түйшөн жалпы балдарды окууга дарыянын бул бетинен аркы бетине алып өтүп кадимки билим берген уяга жеткизчү. Ал эми бул Күркүрө суусунун башаты Манас Чыңгыз чокуларынан келет. Бұл қызмат мен үшін өте жоң таасир қалдырды. Жұмыс жағдайынан ұлам, ар бір үйдегі қиыншылықты, адамдардың сауырдылығын жана чыдамқайлығын өз көзімменен көріп, ошоның барына күйе болып, өзім қошо ошондой шартта жашадым. Алар төлеп жатқан ақша мен үшін өзгөчеле. Жоқ, мен аның ақша екеніне, материалдық байлық екеніне ойлончу емесмін. Тек қана аның қара тер, таза көңіл, ақ ниет менен табылған ақша болғанынан құттуу нерсе қатары ушунчалык бир аяр кабыл алчумун. Керей элден кечке салық жыйынуу түйшүгү менен жүрүп, үйгө келип, чырагданды жандырганда гана түн өртөсү болуп калгандыгын түйчүмүн. Бөлмөдөн башка бөтөнчөлүгү жок жапыз тамда Айтматовдун жасаган жумушу акча эсептөө. Халкка салынган салыктын ар бир тыйыны, тыйын эле эмес тытынган турмуш канчалаган катаал тагдырдын так өзү болчу. Бересиңби же жокпу, айтпайсыңбы? Эмне тиктейсиң? Мен, ал кылым,
Алып жарым сынсынчы. Эмине, жұту ішіне мені тіктейсіңір. Үшін әмін өз жаным үшін чоғылтып тұрады деп ойлап тұрасыңар бұл? Түшінсеңір болды ойбия. Иілабай, сұқтыбай тұрып аргемдер үліш беруге мүлгет түйсіңір. Мұндан башқа сілерге ішті қайтпаймын. Таштасаң шайдан айым бала. Қағылайын таштасаң шы, оға түгін таштап кеттің бұл. Қолғанай, жашқалдарын ұйлатып. Оға түгін айды. Тақшта шайдан айым бала. Теміржол, Маймақ станциясы. Жазушының өміріндегі маңызды аймақтардың бірі. Тағы ұшыл жерде Шыңғыс Айтматов соғыстан келген әрбір қарақатты қаул алды. Ұшыл жерге келіп, әрбір қарақатты алып кетші. Өзіңіз көріп тұрғанда бүгін бұл имарат қаланған, тоналған 1920 жылы құрылған екен. Ұшыл жылдан бері ұшындай авалда тұрады. Бұл жерді Айтматовтың балалығындағы көптігін күндер өтті. Айтматовтын азабы салық жинау менен эле бүтүп калган жок. Оңбогондой оор күндөр анын башына ошол согуш жылдары келди. Согуш кезинин окуялары ушунчалык бир жанды ачыткан, жан үрөйдү учурган окуялар эле. Балалык байоо жан дүйнөм менен мен ошол кайнаган окуялардын, үрөй учурган коркунучтардын, адамчыдагы азаптын, кишинин изген кайгынын чок ортосунда болгом. Шыңғыс Айтматов бұл станция құрылғандан кейін 8 жылдан кейін төрілген. Андан кейін аның балалығына бұл жердегі оор күндер тура келді. 14 жасында оңой емес жүкті өз мойнына алған Айтматов соғыстағы солдаттарға ұшыл жерден азық-түліктің барын жөнетіп тұрды. Ал кездегі алғылықтуу жұмыс атқарған ар бір инсан Шыңғыс Айтматовтың есінде қалды. Алардың барын ал өзінің алам кезген шығармаларында андан кейін қошып, азырқы күнге чейін өмірін бізге ұзартып берген. Башыман өткен оор күндерді чағылдыру, башқаларға айтып беру үшін адабият деген бір дүниеге аралашуға тура келді. Ошол дүниеде жазғандарымды, жанагы киши тууралуу ойлорумду чагылдырып бердим го деген ой мени жубатып, инсан катары бир топ жайгарып келип жүрөт. Согуш жылдары маанилүү орунда турган Маймак станциясы бүгүнкү күндө Кыргызстандын карамагында эмес, Казакстандын карамагына өткөн. Ал эми ошол кезде бул имараттын ичи өзгөчө мындай дуалдар аркылуу жылытылып турган. Деген менен саманчынын жолундагы жайнактын окуясын баарыбыз билебиз. Орустардын келген балдарына өзүнүн чапанын чечип бере салып, чечип бергенине өзгөчө кубанып, жардамы бергенине жандалбастайт эмеспи. Ошол окуя так ушул имараттын ичинде болгон окуя. Аны Чыңгыз Айтматов ошол бала кезинде көрүп, кийин өзүнүн баянына кошкон экен. Мама, я ему дам свой тулуп. Как хочешь, сынок. Здравствуйте. Вы чего здесь стоите? Идите на станцию, погрейтесь. Идите, идите. Ты замерзнешь, сынок. Ничего, мама. Қара қағазды ташыған қанчалаған күндер, марқұмның жақынына қанты оғызам деп санаға тартқан түндер. Айылға екі қара қағаз бірдей келсе, бірінші кемісін бергенім тура деп тұйлап, тұнып, соғышты да, ошол соғышқа туш келген тағдырында жек көріп, бірек айласыз ақпараққа жазылған қара сөзді оқып беру бұл чыны менен чыдағыс азап еді. Айылдан біреуге ошондой қара қағаз келсе, а дегенде айыл ақсақалдарына барып, іштің жайын түшүндүрчүбүз. Анан алар курман болгондун жакындарын чогултуп алып,
кеңешип кесип, мени менен кошо маркумдун үйүнө барчу. Мен үй бүлөсүнө кара кагазды окуп берчүмүн. Коңшу колоң, тууган туушкандардын баары чогулуп, кыйкырык, өкүрүк, ый башталчу. Кулагым ыйга тунуп калчу. Катын бала текшигилеп, боздоп, кошок кошуп, эркектер боорум деп өкүрүп, чуручуу башташчу. Мен да ошол чуручуу арасында тагдырга таң бербешке айла жок деп нес болуп карап турчумун. Өзүмчө эмне үчүн? Эмне үчүн кара кагазды дайыма мен тапшырам? Эмне үчүн күн деле элге жамандыкты кабарчысы мен болуп басып келем? Анан эмне үчүн? Аны окуп бергени аз келгенсем, ушундай азапты соктум. Күйөөсү болуп карап турам деп ойлочумун. Жакындап келе жатсам, алгач аялдар кооптоно баштайт да. Акыр аягына чейин чыдай албай, биздикине кирбе, жогол, кетип калчы деген, кетчи деп алыстан кыйкырышчу. Бирок мен эмне кыла алам? Милдетимди аткарып жүрөм да. Алар мага ачуулуу айкырыкты салат. Келсең эле жамандык алып келесиң, үйгө караган түн түшүрөсүң. Ошентип, замандын мага жүктөлгөн кызматтары. Катчылык менен салык жыйноочулук. Мага жашыманда чоң жоопкерчиликти жүктөп, оор турмушта адамдардын жашоосунун дагы да оорлото турган кайгылуу, азаптуу вазифасын аткаруучу жолго түшүүгө аргасыз кылчу. Толгонай, кайрат кыл, Касым менен Субанкулдан айрылдык. Ошол жылдары Айтматов караңгы күн түшкөн катаал тагдырлардын арасынан Толгонай, Жамиля, Сейде, Алтынай, Айтоор азыркы каармандарын катарында жүрүп тапты. Ак менен кара беттешкен бетме-беттеги смайыл, сүйүүнүн символу болгон Жамиля. Апанын анык образын ачып берген Толгонай. Ошол инсандардын тагдырын Айтматов так ушул жерден тапкан. Окуясы дагы так ушул жерде болгон.